Мына ушундай жакшы абалда Портер издеген бир туугандар үчүн Корея өлкөсүнөн жаңы гана свежий перегон болуп келген мына ушул Портер 2ни көрсөңүздөр болот, туугандар. Бул Портер боюнча акырындан көрсөтүп, маалыматын берем. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Портердин чыгарылган жылы 2021-жылы чыгарылган. Өздөрү көрүп атасыздар, типтроник, туугандар. Негизинен баардык жагы жакшы. Корея өлкөсүнөн жаңы гана келип, азыркы учурда жаңы номер алынган. Сразу оформление кылып өткөрүп беребиз дейт, туугандар. Портерди сырттарынан көрүңүздөр, негизи мотор, коробка, баардыгы жакшы деп айтып атат ээсинин айтымында. Анан эми сырткы тарабынан өздөрү көрүп тургандай, эч бир эмеси мындай чийилген, оюлган жерлери көрүнбөйт. Бул жагында повторитель, поворотниги бар. Негизинен акырындан маалыматын бере беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп туруңуздар. Дөңгөлөктөрүнүн абалдары өздөрү көрүп атасыздар. Негизинен караганда бир аз эме болуп калат, бирок жакшы дейт. Анан эми арт тарабынан да көрсөтөйүн. Артында төрт дөңгөлөктөрү тең мына ушундай абалда экен. Өздөрү да көрүп, ушундай жакшы Портер издеп аткандар көрсөңүздөр болот. Дареги Ош областы, Өзгөн району, Куршап айылында болот, туугандар. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Баасында буюрса жакшы кылып коюп беребиз дейт. Ички абалына, салонун көрө турган болсок, негизи бүт электро көтөргүчтө, комплектация буюрса жакшы дейт, комплектациясычы. Анан эми сиденьяларда эч кандай бир чыйылган, жыртылган жерлери жок, бүт жагы буюрса жакшы. Анан үстүкү тарабын көрүңүздөр эми. Анан эң башкысы, негизи Портерлерде өздөрүгө белгилүү болгондой, пробеги көпчүлүгүнө кызык болот. 176 000 пробег жүргөн. Буюрса родной дейт. Эми ээсинин айтымында родной деп айтты. Буюрса Портер жакшы. Мына өздөрү көрүп тургандай, типтроник, туугандар, бул жагы. Бүт комплектациясын көрсөтүп коеюн жакындан. Мына көрүп атасыздар, кондиционер, баардыгы бар. Подогрев руль, подогрев сиденья, подогрев зеркало, негизи бүт баардыгы буюрса иштейт. Анан эми ички тарабын өзүңөр көрүп атасыздар, баардыгы буюрса жакшы болду. Мына ушундай дыйкан агаларга, мал базарга, неге эле ошол өзүнүн дыйканчылыгына иштеткен агалар үчүн мына ушул Портер 2ни көрсөңүздөр болот, туугандар. Бул Портер 2ге коюлуп жаткан баа 1 160 000 сом. Соодалашуу жол болот, аз маз келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Экранга номерлерин калтырып, кеңири байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот.